Урматтуу Өзгөн районунун тургундары, агалар, эжелер, ушул бээ Өзгөн районунун Токтогул айылында жоголгон. Минер жамбашында, сол жамбашында 48 тавросу бар. Көргөн билгендер болсо, короңуздарга адашып кирип кеткен болсо, ушул экрандагы номерлерге кайрылып коюңуздар. Бул уже ушул малга тууп калды дейт, туугандар. Кулунун жана 10 000 сом сүйүнчү пулун берем дейт. Андыктан экрандагы номерлерге байланышып коюңуздар, сүйүнчүсү бар. 34 000 сомго эркек тай сатып алынды. Бүгүн буюрса 4-сентябрь 2022-жыл, күнгө жекшемби, туугандар. Бүгүн биз Өзгөн мал базарынан тайларды, бээ байталдарды, кулуну, бээлерин көрсөтөбүз. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Мына кичинекейлер канча сизден, бака? 30. 30, наркы 40. Мынасы 30, наркысы 40 дейт. Эркек ургачысычы? Эркинси, ургачы, наркысы эркек экен. Мына кичинекей кимден экен? Несі, анака кетип калыш керек. Канчадан деди, айтпадыбы? Оны мен келсем. Эң кичинекей кулун экен да, базарында арзан эле болуш керек. А сизден, бака? Жок. Эң кичинекей турушат деди. Бул минге окшойт, а? Канчадан болду? Минги дагы үйрөтүлгөн киши. Үйрөтүлгөн, улакка чапкан. Улакка чапкан. Канча? 33 кам бар. 33 000 кеми бар. Ургач, эркек? Эркек. Эркеги. Жакшы экен бирок. Сөөк саак жакшы. Маңдайына кашкасы бар. Беш кашка деп коет го бизде Ошто, а? Беш кашка экен. Мына өткөндө. Жакшы. Сонун тайлар экен. Канча болду, ака? 79. 79,5 бээ. Эч аткыла теппейби экен, а? Базарда айтат болуш керек. Тепкен болсо чатак. Ана чоттоо деп кетти. Байрагына тура. Чоттойун деп эле да. Абайлабасаң тебет чындап. Канча болду бул? Мына сатылды, ака. Канчадан кетти? Мына 24 700 сомго кетти. 24 700. Ургачы. Ургачылар? Мыналар 23,5ден кетти. 23,5 миңден ургачылар кетти мына экөө. Жакшы. Кичинекей тайларды көрөлү. Ассалому алейкум. Мына тайлар канчадан болуп атат? Ака? Карта тай окшойт. Тайлар канча? Кандай жер? Ассалому алейкум. 23тен. 25тен. Кичинекейлеричи? Булар 23тен. 23 миңден. 22ден. 22 дейт мынаны. Эркек ургаччы, ака? Мына ургач? Ургачы. Мына эң кичинекей тай канча, ака? 22. 22 000 сом эң кичинекей тай. Мына жерде пони келиптир, пони. Өткөндө дагы келген да. Азыр дагы кошуп коелу. 100 миңден деп атат да. Ох, я. 100 000 сомдон деп атат. Эки пони. Кантасыга жазыппы? Булардын бири ургачы, бири эркек. Бул минилген бекен, а? Жок, ээсинен сура. 100дөн дейт. Чоңураак тайларын көрсөлү. Тайлар канчадан болот? Тайлар 40 миңден. 40 миңден. Эркек ургачысычы? Эркек. Эркек экөө тең. 40. 8ден сурап алат. 38ден сурады, бербедим дейт. Жакын калдыбы? Жакындап эле айткан окшойсуз 40 деп мында. Мына укаман сурайынчы, укаман канча деп атат экен? Канча болуп аткан бул? 45. 45 000 сом. Ургачыбы? Эркек. Эркек. Канча сурады базар? Сурай элекпи? Жакшы, сурай элек дейт. Канча болуп аткан? Ну, 42 миң деп атам. 42 000 сом. Ургачы, эркек? Ургачы. Ургачы. Канча сурады? 35 турат. 35 сурап атат. Дагы бар. Кошот. Аз аз. Аз маз калды. Жакшы. Жакындап калыптыр да. Соодаңы берсин. Хайт деген. Ана. Канча дос, ака? 40. Канча сурады? Ургачы. 38. 38 сурады. Ургачы 40 000 сом дейт. Жакшы айтты. Аба, канча дедиңиз? 65 000 сом. Ургачы? Канча сурады базар? 55. 55 сурады, бербедим дейт. Эле сурай берчи кеден. Канча дос, ака? 65 000 сом. Канча сурады базар? 60. 60 сурады. Жакындап калды. Жакын айтыпсыз өзү дагы, 65 деп. Жакын дейт. Байталдар. Чоң бээлерди көрөлүчү. Бээлер канчадан болот, ака? Ассалому алейкум. Мына 110 ба? 110 000 сом дейт. Мынасычы? 100. 100. Канча тууган бээлер булар? Бир экини тууган. Бир экини тууган бээлер. Жакшы, соодаңыз берсин. Мына чоң бээни көрөлүчү, чоң бээ экен. Канча болот? А? Канча болот? Канча? 80ге сурап кетти, берилбеди. 80ге сурады дейт сонда. Мына бээни көрөлүчү. Канча болот экен бээ? Бээни 100 деп атабыз. 100. Качан тууган бээ? Экинчи баласы. Экинчи баласы тууган. А, кул эмес, тай мененби? Кулун менен. Ана. Эне бала экен да. Канча сурады, ака? 95 кылды. Жакын айтыпсыз да, 100 деп, а? Жакын. Жакын айттым дейт. Мына өзүнчө элеби? Же Экөө бир. эне бала? Канча болот эне бала? Мына балага 120 деп атабыз. 120 деп атасыз. Канчанчы тай бул? Алтынчысы. Алтынчы тай, э? Алтынчы тай. Бээ чоң экен. 120. Канча сурады базар? 100 сурады. 100дүн үстүн сурады. Жакшы, соодаңыз берсин. Бээ канча болду, ака? Ака? 100 000 сурап атабыз. 100 000 сурап атат дейт. Базар канча берди? Семиз бээ, кысыр курукта турган. Курукта турган семиз багы. 80. 80-90го чейин базар берип атат дейт. Жакшы, чоң бээ экен бирок, жакшы. Соодаңыздар берсин. Жакшы тап. Ооба, жакшысызбы? Канчадан болот бээлер? 100 000, 90 000 деп атам. 100 000, 90 000, а? 90 000. Канча жаштар, канча турган бээлер? Мына бышты байтал. Бышты байтал ба? Бул эки асы. Мына бышты байтал жакшы экен. Эти дагы орто. Канча сурады ушул? 85. 85 сурады. Жакшы. Соодаңыз берсин. Мына жактан кулунду бээлерди акырын көрөлү. Кулунду бээлер кандай болуп жатат экен. Ассалому алейкум. Кулунду бээлер ошо четте экен да. Семизи канча болот, ака? 80 000, ака. Болушу. Же жакын? Бар да. Бар. Кошот. Коюп бересиз. Берем да. 80ден коюп берем дейт. Жакшы. Ооба, соодаңыз берсин. Канча болот бул? 80 000. 80 000. Канчаны тууган бээ, ака? Туйлек. Туй элек. Кыз бойду. Канча сурады базар? 76. 76 сурады, бербедим дейт. Жакындап калдыбы, ака? Жакындайын. Жакындайын деп калды дейт буюрса. Жакшы. Нере семиздерин көрөлүчү, мына жылтырагандарын. Канча болот, ака? 100. 100 000. Жашы канча, канчаны тууган бээ болуп калды? Бирди тууган. Багылганбы же талаадан эле бармабы? Талаадан. Жаныбар семиз жүрүптүр, а? Канча сурады базар, ака? 92 сурап. 92 сурады. Мына уже эмнелери, моюндары бөлдөйүн бөлдөйүн деп баштап тур го, байкасаңыздар. Семиздиги. Жакшы. Соодаңыз берсин, ака. Сиз канча аба? Мен деле 100 деп атам. Бул деле 100. Бул канчаны тууган бээ? Бирде. Бирди тууган бул деле. Тең эле экен да. Канча сурады базар буга? 95. 95 сурады. Жакын айтыпсыз да. Кичине окшойт да бул. Аз калды. Жакшы, соодаңыз берсин. Реклама алып эртерээк алып келчи дейт да. Азыр ошол жерден бул жака өтүп алайлы, кулунду бээлерге. Бул жерден кыйын экен. 82 000 сомго мына бээ сатып алынып кетти. Алып чыгып кетти. Мына биринчи кулуну менен бээ 120 000 сом кеми бар дейт. Өтөрүң, ака, өтөрүң. Кулуну ургач экен. 120 000 сом кеми бар деп мына бээ. Кулунду бээни. Азыр бул жактан дагы чекеден көрөсүз, ошол бээни көрүп атышат. Жаныбар. Бээ. Кара бээни канча деп атасыз, ака? Канча деп атасыз? 90 000 сом дейт. Жакшы бээ экен. Жаныбар. Уругу таза. Уругу таза дейт го. Туугандар, кулунду бээлер эмнегедир бүгүн аз экен. Биз колдон келишинче бээ байталдарды, тайларды тартып көрсөтүүгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар. Буга эмне болуптур, а? Асылып калыптырмы?